Акундун кызы Айчүрөк, бели тутам битайдай, белгилүү чүрөк эмеспи? Көргөндө көздү талдырган, көргөн адам алдынан эс акылдан тандырган, кээ бир адам кеп айткан перинин кызы Чүрөк деп, кээ бир адам кеп айткан акундун кызы Чүрөк деп. Ошо кезде бул Чүрөк тоо торуну минип, токтолбой жолго кирип, тулпарын чындап минип, туура жолго кирип, буданды Чүрөк минип, бурулбай жолго кирип. Муну ошондо бул Чүрөк гүл чоруго барды дейт. Ошо күндө бул Чүрөк ушу кебин салды дейт: Айланайын, гүл чоро, жеңе болуп мен калдым, абакеңден айрылып, азапты катуу тартканым, айбыкпаган көп тартты, ал кыязга кайтпадым, эрешен тартып эр кылдым, эр уулу менен тең кылдым, бетегелүү бел кылдым, беренин баатыр баласын, эр Сейтектей караным, эр уулу менен тең кылдым. Кагылайын, гүлүсүм, катуу эле жүрүшүң, катыгын берип бул Кыяз капталдан жетип калбасын, каалайманды салбасын. Ушу турган бул Кыяз Жедигер элин жыйбасын, жеткилең журтту кырбасын, журтун жыйып албасын, түбетектен албасын, түгөл кырып салбасын деп, ошентип бул Чүрөк ан ойлонуп, кеп кылып, Гүлчоро менен сөз кылып, антип эми турганда, мындай кебин кылганда, эр Гүлүс анда кеп айтат: О, жеңеке, деп айтат, кулумду берчи, киейин, о, буданды берчи, минейин, бушу турган Кыязга бүгүн үрпүңдөшүп көрөйүн, ой, ажалым жетсең өлөйүн, алым чындап жетпесе, а дүйнөнү көрөйүн, айланайын, жеңеке, деп, ошентип кеп айтат. Бир кезектен алыштык, аябай катуу салыштык, абакем менен бир болуп, тай бурулду мингенде, тазын жолго киргенде, төбөсүнөн баш челек, жер жайнаган душмандан төрт түлүгүн чач челек, төрүнө кулдук каз челек. Кагылайын, жеңеке, о, көк зоот берчи, киейин, көркөмү күчтүү Кыястын убар чагыман кууса да, атаңдын көрү дүнүйө көркөмдүү Кыяс келсе да, төбөсү таштан болсо да, ойрон ташын чыгарып, күрпүлдөшүп көрөйүн, алып урушуп көрөйүн, ажалым жетсең өлөйүн, агаң алым жетпесе, а дүйнөгө жөнөйүн деп, ошентип тур деме. Муну ошондо карачы, муну канда баякы кайран жеңең Айчүрөк күп күп этип күйлөнүп, гүл чорого сүйлөнүп, көк куржундун өзүнөн көп көк зоот алдырып, гүл чоронун жонуна көркөмдүү кылып салдырып, айланайын, кайни, деп кыңгырынып айланып, гүл чорогоң ошондо бас өзү менен айланып калган экен байланып. Муну таштай салайын биягындан, эр Кыяз эми будан гана кабар алайын. Ой, бир кезекте карачы. Кайран баатыр эр Кыяз ошондо түндө жатып түш көрүп, түшүндө катуу иш көрүп, ошол кезден карачы, таңгылдайып атканда, тараза жылдыз батканда, жер бетине чачырап жаңы нурун чачканда, мына ошондон эр Кыяз уйкудан чочуп ойгонуп, оң жагына толгонуп, ошол кезден кеп айтат: «О калайык», — деп айтат. Мен көргөндү көрдүңбү, мен туйганды туйдуңбу? Атаңдын көрү дүнүйө, түндө жатып түш көрдүм, түшүмдөн укмуш иш көрдүм. Ата гана дүнүйө, о күлүк сындуу тотору жайдак калды, көрдүңбү? Жонун жоор басып бар. Ата гана дүнүйө, куту чындап качып бар. Ушул турган тотору оркоюп, сөгүп, көрүнүп, көрсө көңүл бөлүнүп, жал куйруктан айрылып, такыр болуп калып бар. Атаңдын көрү дүнүйө, о куйругу чолок болуп бар. Ошол кезде тотору тулкур болуп калып бар. Ата гана дүнүйө, жал куйруктун бири жок, сопол болуп калып бар. Катынга окшош бул тулпар токол болуп калып бар. Атаңдын көрү дүнүйө, касиет мындан кеткендей, калк түбүнө жеткендей, кагылайын жедигер, жедигер журтун жыйып тур. Ошол кезден карачы, түшүн айтып туруп: «Бул эмне болчу, бул түшүмдү жоручу? Түндө жатып түш көрдүм, түшүмдө жаман иш көрдүм. О туягынан карасаң, тулпарлыгы билинбей, о бир кезекте тотору кара жерди токмоктоп, казандай болду бойчу эди. Күлүк түгү бар эди, анык күлүк мал эди. Кара байыр казанат, калбыр өпкө жез канат, тайгылаган бийиктен такыр эле кем эмес. Тоодо жүрчү кийиктен, айланайын тотору. О ошогенде карачы, касиети качкандай, сынынан качып калыптыр. Бул эмне болчу, бул түшүмдү жоручу, айланайын жедигер?» деп, ошентип элине Кыяз антип турганы. Мына ошондон карачы, ак шумкар колгон алганда, о ошол кезден ак шумкар алтын боосун тытып, айды карай учуптур. О сасык жемдин баарысын чачып турдуң, ак шумкар, тескериң учуп, чалкактап качып турдуң, ак шумкар. Ата гана дүнүйө, саң орундан алтын жок. Ушул турган бул шумкар көк тулгарай уча албай, көк тулгарай сыза албай, көркөмү кетип калыптыр. Айланайын жедигер, о кагылайын көп эдим, бул эмне болчу, бул түшүмдү жоручу?» деп, ошентип эр Кыяз ан ойлонуп турду. Эми бизге сайган немедей, эми кандай болот деп, акыр такыр заманды о калк башына салабы? Ушул турган тотору колдон чындап качыптыр. Эй, эрсейтектей бул балам тоторуну миниптир, тоодой жолго кирдиптир. Кагылайын, калың журт, бул эмне болчу? Эсине тийип алгандай, ушул турган баягы эрсейтектеген баласы тоторуну миниптир, токтолбой жолго кирдиппи, буданымды миниптир, бурбай жолго кириптир. Бул эмне болчу, айланайын калың журт, бул түшүмдү жоручу?» деп, ошентип айтты. Муну ошондон карачы, бир адам чындап айткан жок, о көңүлүнө салбаптыр. Атаңдын көрүү дүнүйө, муну ошондо бул түшүн калкы жоруй албаптыр. Кадимкидей карачы, каарданып алыптыр. Эми жолго салайын, атаңдын көрүү дүнүйө, ушул турган бул бала Гүлчоро менен бир болсо, тетигиң Семетейдин Гүлчоро. Атаңдын көрүү дүнүйө, мунун түб атасын сурасаң, чалабанын тукуму, чырга тууган ушунду, карагангай тукуму, кагышка тууган ушунду, жери кытай тукуму, жекеге тууган ушунду, угу кытай тукуму, ушка тууган ушунду, өз элине кас болуп келген Алмаң баатырдын баласың ушул Гүлчоро. Каарданып карачы, эрешин тартып бир болуп. Эр уулу менен тең болуп калгандыгы бар бекен деп ошентип, карачы, эрсетектей баланы эми жетип барайын. Түбүнөн өзүм жетпесем, түгөл кырып кетпесем, төбөмө менин басчудай, төрт түлүгүм чаччудай, төрмө кудук казчудай деп ошентип, карачы, аны ойлонуп алып, бир каарданып, ошондо кар жүзүнө салып, бир муну таштай салайын. Баягы турган эдекең эми будан кананга баралайын? Кайран жүрөк, карачы, бир кезекте көрүнүп, көңүлү бөлүнүп, эрсейтектин эстесе, кайран жеңең жүрөктүн ошондо көзүнүн жашы төгүлүп, мурдунун суусун тарта албай, кан Кыяздын өзүнө катып жүргөн баласы тынчыбаган энеңдин так 12ге келгенче көдөндөгү санасы муну ошондон кой жоруп, тоторуну мингенде, токтолбой жорго киргенде, ошол кезден тотору эге бир адам кеп айткан: «Атаңдын көрү тотору айбандан болсоң, жаныбар, кара тилге тил бүтүп, какшап ийет», — деп айткан. Муну ошондо тотору кадимкидей күйдөнүп, бир кезектен Кыязга айткан эле сүйдөнүп: «Айланайын», — деп айтып, «Атаңдын көрү дүнүйө катынга тулпар алдырган эрлер сендей болобу? О, тулпарлардын калтырган туура тулпар будандар, о, чындап мендей болобу?» — деп ошентип айтчу эди. Атаңдын көрү дүнүйө ошондо жолго кирдип алганда, о, сыймыгың мундун ачты деп, касиет сенден качты деп, арбагы чындап конду деп, арбагы колдоп койду деп, ошондон кан Кыязган айтканда, какшап минтип жатканда, муну кандан кайчы жүрөк, муну ошондон, карачы, перлер менен кармашып, атаңдын көрү дүнүйө калган элден каны. Ошол кезден кайчы жүрөк перлер менен жалгашып, атаңдын көрү дүнүйө кадимкидей кайчы жүрөк дуба күлдүк жайы бар. Ошондо дубасын окуп салып, бир ушул турган тотору, о, муну ошондон, карачы, чуркаганда теминген, ооздугун кемирген, туягында тура жок туура тулпар ал элде башты жерге салганда, башкачан кары шалганда, моюн жерге салганда, божосу сары шалганда, үстүндөгү чүрөктү, о, кара жер менен тең кылып, телегейин тең кылбай, тегиз кара жер кылып, качып анда кетпесем деп ошентип, тотору, о, башты жерге салганда, кайран энең айчы жүрөк ошондо дуба көйлүк жайы бар, дубасын окуп калганда, ошол кезде торунун туягын буруп салганда, о, кетмен ооз атаңдын көрүген туяк муну ошондон, карачы, кара жерди токмоктоп, туягын жерге сала албай, башты жерге сала албай, башкачан кары шала албай, о, муну ошондон, карачы, ушул турган тотору тулпарлыктан качып, бир атаңдын көрү дүнүйө муну ошондо тотору башын жерге сала албай, торонун алдына, эрсейтектин жанына ошондо жетип барган дейт. О, муну ошондон эр Кыяз келе турган чак экен. Ошол кезден энекең күтүп турган чак экен. Ошол кезден ойойдоп алышкан менен ал жетпей, күрөшкөн менен күч өтпөй, ажал жетип, күн бүтүп, а дүйнөгө жөнөйбү, а дүйнөнү көрөйбү же болбосо Гүлүсүм, айланайын Гүлчоро, алышып туруп, моминтип ушул турган Кыяздын түбүнөн өзү жетеби, түгөл кырып кетеби, төбөсүнөн басабы же тегердин бул төрт түлүгүн чачабы деп ошентип, аны ойлоп, көңүлү безиндеп карап турган чүрөктүн көзүнүн жашын конса да, ошондо көлдөй болуп төгүлүп, мурдунун суусун тарта албай, көзүнүн жашын ача албай, сай сөөгү бөлүнүп, атаңдын көрү дүнүйө кабырга сеги сөгүлүп, ата канат дүнүйө жаратканга жалынып, бир кудайга сабылып, ыйлап энекең өз жанын ошондо кыйнап, энекең куркурап калды эми. Кайран энең айчүрөк аны ойлонуп, ошондо чыркырап калды эми. Алаңгыча болгон жок. Муну ошондон, карачы, эр белдей белестен муну ошондон баягы, о, ушул турган эр Кыяз, жедигердин бул Кыяз каарданып алып, о, муну ошондон, карачы, алдындагы буданга камчы салып, катыра кара санга батыра, ооган Гүлчөрө батырга ошондо жөнөп калып, төбөсүнөн басайын ушул турган батырды. Атаңдын көрү дүнүйө эрен тартып, эр болуп, эр улум менен тең болуп теңелгенин, карачы, ушул турган бул кулдун которганын, карачы, кан өлтүрөм деп туруп мунун жутунганын, карачы. Деп ошентип коросоң, ушу турган баягы кандай астай батырың, алдындагың будаңа камчы салып катыра, карасаңга батыра жөнөп калган кез экен. Атаңын көрөгөл телки ошол кезден, карачы, кызыл куйрук буданды камчы салып жөнөдү. Ушу турган күлүскө жакын жетип барайын, жоболоңду салайын, төбөсүнөн басайын, маштай уйкун ачайын, о жонунан кайыш тилейин деп ошентип, карачы, о бир кезекте карасаң, басып алган баягы унутканын көрдүңбү? Ушу турган бул күлүс которганын көрдүңбү? Кыйынчылык башынан кеткен кезде моминтип өлтүрөм деп кылганын, жутулганын карачы деп ошентип, бул Кыяз каарданып алып, бір кар жүзүнөн айланып, кадимки кепти салып, бір алдындагы буданын асман көккө чапчындып жөнөп калган кези экен. Атанын көрүүдүн ушу турган бул Кыяз о Гүлчорого жеттеми, жеткен жерден, карачы, кара жаак курдурсун, часа кулак тындырсын, кармай калып жиберип, карап турган Күлүстү кандай кезден ошондо төбөгө тартып жиберип, ары карай өтеми, ары карай бас эле, тулпардын оозун сачты эле, кыйкырыгы таш жарып. Муну ошондон, карачы, басып жолго калды эле. Муну ошондо, карачы, баягы турган кан Күлүс уу каарданып, карачы, тулпар оозун бурду эми, туура жолго кирди эми. Карап турган Кыязга ошол кезден, карачы, мелтиретип, ошондо найза кармап алып, түпөгү жок найза алып, жанына жалаң кылыч байланып, бир кезектен, карачы, тетиң четпежинди чапканда, бул атасың Азизхан, Азизхандын Алмамбет, жанына жалаң кылыч байланган, уу алышканын койбогон. Уу бир кезектен, карачы, арыстандай жойлогон, уу арыстандын тукуму, алышканда койбогон батыр элдин тукуму, ушу турган баягы Алмамбеттин тукуму. Ушу турган баягы астындагы буданга камчы салып катыра, карасаңга батыра жөнөп анда калды дейт. Атаңын көрүү дүнүйө ушу турган Кыясты түбүнөн өзүм жетем деп жакын жетип барды эми, найза муштап өттү эле, аркы терки турушуп найзаларын сындырды. Атаңын көрүү дүнүйө Кыяс менен Гүлчоро найзаларын сындырды. Андан айла болбоду, калкандардын алышып, кандай кезде чабышып, айбалта белге таянып, муну ошондон, карачы, айбалтанын алышып, айбалта менен ошондо кандай кезде чапканда, уу муну ошондон, карачы, туутунан тайганга калканга тийип калганда, калкан кетип бөлүнүп, көрсө көңүл бөлүнүп, муну ошондон экеден оо арыстандай өңдөнүп, басып өткөн жерлери казандай болуп боюлуп, көк булкадай сүзүшүп, көргөн жерин үзүшүп, аркы терки турушуп, атаңдын көрүү дүнүйө бурчундарын жулушуп, бул кулбандан алышып, аябай кызык салышып, муну ошондон экөөбү ошол кезден, карачы, бирин бириң ала албай, алыша албай турду эми. Ошол кезден, карачы, акылынан акылды салыша албай турду эми. Муну ошондон, карачы, бутулган жерлерин бутуңдарын булкушуп, ары бери жулкушуп, колдон курал жарак качканы. Атаңдын көрүү дүнүйө о муну ошондо Гүлчоро жанындагы кан Кыяс эр экенин көрдүңбү? Аялаңа бул экөө тең экенин көрдүңбү? Алыша албай турду эми, бирин бириң ошондо чалыша албай турду эми. Ат үстүнөн булкушуп, атаңдын көрүү дүнүйө муну ошондон баягы кыйкырыкты салганда, кайран баатыр Гүлчоро кыйкырып алганда, алдындагы буданы ошол кезден, карачы, кадимкидей коюп, үстүндөгү кан Кыяс жерге калды жыгылып, чаңга башы тыгылып. Атаңдын көрүү дүнүйө айла таппай зыңгырап, алы чындап келе албай. Атаңдын көрүү дүнүйө муну ошондон, карачы, жаратканга жалынат: айланайын, жараткан, жан кылып жаратсаң, ушу турган кан Күлүс, о ушу турган Күлүстүн төбөсүнөн бассам го, төрт түрлүгүн чачсам деп, ошол кезден ойойдоп алыша албай турду эле. Муну ошондон, карачы, жетип барып Гүлчоро алкымдан алды дейт, кара жергең ошондо ушу турган Кыязды кан дегизе салды дейт. О ошол кезден экөөбү аркы терки турушуп, көргөн жерин үзүшүп, көк букадай сүйүшүп, эми минтип турганда, муну ошондон, карачы, эр белдей белестен ичинин катар ачкандай, муну ошондон, карачы, эр Сейтектеген батырың алдындагы тулпарга камчы салып, акырын жолго кирип калып, көрдүңбү мунун акылын? Кан Кыястын өзүнөн аны көчтүң алсам деп, түбүнөн өзүм жетейин, а дүйнө кеткен атамдын бүгүн ушул өчүн алып кетейин, ушу турган Кыясты өз колум менен соёюн, көк карга кулуп, кызылган о кымыз менен аралаш аны жутуп коёюн. Өчүмдү бүгүн албасам, өткөндөн көчтүң албасам, кеткенге кеттиң албасам, ата ордун мен өзүм кантип туруп басайын? Ушу турган батырдын умаштай уйкуң ачайын. Его ошентип Эр Сейтек күп этип күүлөнүп, ошол кезден карачы, Эр Семетей батырдын дал өзүндөй сүйлөнүп келген кезин көрдүңбү? Каарданып ошондо жетип келген кези экен. Жакын жетип келгенде, Эр Сейтекти көргөндө, карап турган Кан Кыяз ошол кезден кеп айтат: «О, кудунум, — деп айтат, — алдыңдагы тотору берчи, минейин, токтолбой жолго кирейин, будан берчи, минейин, бул кара бет күрүстүн төбөсүнөн басайын, төрт түлүгүн чачайын, кагылайын, кулунум», — деп ошентип Эр Кыяз Эр Сейтекке жалынды, айтканга сөздөн камынды. Муну уккандан баягы каарланып ошондо ушу турган Эр Сейтек жакын жетип барайын, башын кыя чабайын деп ошентип карачы, жакын жетип бар деди. Бул кызыкты саларда муну ошондо карачы, баягы турган Кан Күлүс ошол кезден кеп айтат: «Кагылайын, Эр Сейтек, кагылайын, кулундум, о, абамдан калган булбулдум, ушул турган бул Кыяз башын чаап өткөндө экөөлөп барып өлтүрүп, түбүнө минтип жетти деп, катындын ишин кылды деп, обалы албай экөөбү экөөлөп чындап кетти деп, түпкө минтип жетти деп, кылымга сөзү калбасын, кагылайын, кулундум, о, көзүмдүн ачып көргөнүм, оозумдун ачып өпкөнүм, айланайын кулунум, ары жака туруңуз, оолак болот мунуңуз, кагылайын, Эр Сейтек, мунумду чындап угуңуз», — деп ошентип Эр Күлүс сөзүн айтып тур деме, жалган эмес, чыныгы ошондон өзүн айтып тур деме. Атаңдын көрүү дүнүйө муну ошондо карачы, ага такыр болбоду. Каарданган Кан Сейтек жакын жетип бар деме, кагылайын наба деп, муну ошондон карачы, айткан сөзүң даба деп, атамдан калган бул өчтү анык чындап албасам, айланайын абаке, атам кемдин эстесем, көңүлүм чиркин бөлүнөт, кабырга сөөгүм сөгүлөт, көзүмдүн жашым миң тала көлдөй болуп төгүлөт, айланайын аба деп, муну ошондон карачы, жакын жетип бар деме, баягы турган Кан Кыяз, Кан Кыяздын ошондо кан дегизден карачы, башын тартып ал деме. Ошол кезден Кан Кыяз башы кетип жулунуп, атаңдын көрүү дүнүйө мойнунан кетип сурулуп, кара жерге жыгылып, ошондо чаң аралаш бир болуп жерге калды тыгылып. Муну ошентип карачы, ушул турган Кан Кыяз убуп алышкан менен ал жетпей, күрөшкөн менен күч өтпөй, ошол кезден карачы, өлдүң болуп калып, бір атаңдын көрүү дүнүйө ошондон дүйнө көздөй салып.